Технология дөө шаалары Amazon, Google, IBM жана Microsoft жасалма интеллект жараттарын жарасалды. Бул кызматташуу купуя маалыматты сактоо, ачыктык жана робот менен адамдын иштешүүсү сыяктуу маселелерди чечүүнүн мыкты жолдорун табуу багытында жүрөт. Белгилей кетчү нерсе, Apple компаниясы бул тизмеде жок. iPhone 7'ni тешип, ага кулакчындарды сайып, кадимкидей колдонсо болорун көрсөткөн бул тамаша видеону 10 миллиондон ашуун адам көрүптүр. Бирок чынчынында, уюлдук телефонуңузду тешип, ичинде катылган кулакчындар сайылчу жерди таппайсыз. Тек гана жабдыгыңызды бузуп аласыз. Карып калган итти жаңы нерсеге үйрөтө албайсыз. Бирок эски роботту үйрөтсө болот экен. Калемпир аттуу робот кичинекей топту колундагы идишке тосуп алууну үйрөнүп жатат. Робот бир далайга чейин машыгып, 100-чү аракетинен кийин топту идишке тосуп алды. Демек робот дагы машыкса, кыймыл аракети тез жана так болуп калат экен.